Ауду биллахи минашшайтанир-ражим. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу алейкум, менин туугандарым. Биз жанакы долбоорду баштаганбыз, Лейлек сүлүктү молдолору деген. Кудай буюрса, ошол баардык кезек кезеги менен биздин устаздарыбызды, ошол Бишкек Чүйдө иштеп жаткан молдолорду тааныштырууну баштаганбыз. Буюрса, биздин бүгүнкү коногубуз молдо Маматкул дамылланы чакырып атабыз. Эми бизде Лейлекте эки молдо Маматкул бар, билесиздер, а? Биринчиси ошо молдо Маматкул Раматылык Айлыкардын атасы, бул ошол Айкөлдө, Подкоздо, муну чабандаз деп коет. Экинчиси ошол биздин азыркы мына молдо Маматкул дамыллабыз. Дамылла, ассаламу алейкум. Кош келипсиз биздин студияга. Анда өзүңүздү бир тааныштырып кетсеңиз. Атыңыз, атаңыздын аты, кайсы уруудан болосуз, Лейлектин кайсыл жеринен болосуз дегендей. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Альхамдулиллах, вассалату вассаламу аля Расулуллах, Мухаммад ва аля алихи ва сахабы ажмаин, амма бад. Мен Карамалда уругудан боломун. Биздин ата бабаларыбыз Карамалда, Чалдыбалда жашаган. Биздин бир чоң бабаларыбыз ушуга динге жакшы этикад кылып, мынабу тарикатты кармаган адамдардан экен. Ошо Исфананын өйдө жагында Акын баба деген бир олуя өткөн. Ошо олуянын жерине барып, бул Чалдыбалдагы жерди сатып, ошол жактан барып жер алып, ошол Акын бабанын кадам жайларында чилдеканалар бар да. Ошол жерде ошол киши ашыр калпат этет экен, 40 күн, 40 күн чилдеде отурат экен. Жайында, кышында барат экен, анан ошого кемпири тамак алып барат экен да, узакта, 25 километр. Кой деп, ошол жака барып, ошо чилдеде отуруп эме кылат экен да. Ошонун аркасынан биз ошол жакта калып кеткенбиз. Мен өзүм Абди Мухаммадкул ажы Мамашарып уулу, 1954-жылы ушу Исфанада төрөлгөнмүн. 9-10 жашымда атам Исфанада Молдо Тажи деген бир дамылла бар эди, көп жыл мечитте имам болгон киши эди да. Ошого алып кирип, ошол кишинин Куранды окуп, устаз абалды окуп, чар китепти окуп, ошол кишиден биздин сабатыбыз чыккан. Исфанада мечитте көп жыл имамдык кылган ал киши. Анан ошол кишинин колунда ушундай биринчи Бул эми ошондо кайсы жылдар болуп калды? Бул эми союз маалы болсо керек. Бул эмди 68, 69-жылдар. Ошол жылдары. Ошол жылдары. Союз күчөп турган убакта сиз сабак алгансыз. Биз жаштыгыбызда, бир айтам го, биз жаштыгыбыздан, 9-10 жашыбызда эле баштадык. Ошондо сабак алганда кыйын болгон эмеспи? Кантип сабак алып, жашынып алгансызбы? Кантип алгансыздар сабак? Анда жашынып алганбыз. Ал молдо өзү Исфанада үй барда, мен эртең менен келет эдим. Ошо үйгө келет эдим. Жаш баламын да. Келип, анан ошо үйдөн анан сабак алып, анан кайтып дагы кетет эдим. Ошондой этип жүрүп Курандан окудук бир аз. Ал убакта эми биз кайсы китеп экенин да билбейбиз да. Устаз абал окуйбуз деди. Устаз абалды окудук, эптеп бирдеме кылып. Анан чар китепти окудук. Анан чар китепти окусаң эле сен молдо болуп каласың деген, анан ошону окудук да. Өзү негизи мына бизде айрыкча баягы түштүк тараптан молдолордо муалим сани менен устаз абалды кошо окутат да. Себеби эгерде арабчаны алып кетсең, ошо арабча менен кетесиң, арабча сабаттыңды уланта албай калсаң, түркий сабат менен кетесиң деп устаз абалды. Ошого мисалы мына азыр Баткен, Лейлектеги молдолорду карасаңыздар, көпчүлүгү баягы эски түркий тил, азыр чагатай тили деп коет, ошо чагатай тилинде кеңири окуй берет. Себеби устаздар ошол эки илимди кошо берген да. Демек, ошол 9-10 жашта дин жолуна түшүп баштагансыз. Түшүп баштаганбыз. Анан Молдо Рахманкул домла, Алла рахмат эткен болсун, ал да устазыбыз да. Тайландагы. Тайландагы бул неменин Сиражидин дамланын атасы. Атасы. Азыр даватчы Сиражидин устазынын атасы. Анда ал балдары жок эди, ушу ал киши 71-жылдары Тайландка көчүп келди. Көчүп келип, анан кийин ошол кишиге кирдик эле. Ошол киши менен окуп, ал кишиден бир 2-3 жыл дегенде анан Мухтасарды ал киши менен окуп бүттүк. Машалла. Ошо устазыбыз ошо киши. Алла рахмат этсин, көп жакшы адам эди. Кеч саат 10-11де барат эдим ал кишиге. Рахматкул дамылага. Дамылага. Балдарын уктатып коюп, өзү отдельный бир комнатага ошондо отурат эди. 2-3кө чейин сабак кылып, түндө кайтып келет элек. Мени көчөдө көрсөң, салам айтпа дейт эди ал киши. Көрдүңүзбү, ушундай замандарда окудук биз. Ошо мен дагы жакшы көрөт эле Ниматулла ука, мен сенин атаңды, чоң атаңды тааныймын деп туруп, экөөбүз көп сүйлөшүп отурат 96, 97-жылдары. Могу жакта жүргөн. Биякта жүргөндө мен жакшы көрөт, Ниматулла, сенин атаңды, чоң атаңды мен бирге иштегенбиз, тааныйбыз деп мен жакшы көрөт эле, көп сүйлөшөт элек. Мухтасарды окуп бүткөндөн кийин армияга кетип калдык. Армиядан келгенден кийин дагы бир аз окуп, анан эме кылып, Ошко келип, мен эле азыркы Алай мечитинде Жалалидин дамыла деген бар эди. Ошол кишини алып, казы дамыла бар эди, Махмад Салих деген. Мухаммад Салих. Ошол киши менен атам тааныш эди жана Молдо Тажы дамыла да тааныш эди. Ушуну бир окуткула дегенде, анан мен каяка барып окушумду эми билбеймин да. Анан ал кишини ошо Ошко барып, ошол жерде, ошо мечитке жардамчы деп мени неме кылып коюп. Алай мечитиде. Алай мечити, бир 2-3 жыл ошол жерде сабак алдык ал кишинен, Мушкатты окудук. Бул кайсы жылдар ошондо? Ал киши Армиядан келген жылдар. Армиядан келгенде 78, 79-жыл. Анан Мушкатты ошол кишини окудук, тафсир окуп карасак болбойт. Ошондо эми анан кийин КГБнын күч убакыты, бирөө жазып берген экен: мына жаш бала мечитте иштеп атат. Анан дамыл айтты: болбойт эми, деди, эми кетпесеңиз болбойт, бизге сөз тиет, деди. Анан Лейлекке кеттик да. 3 жыл иштеп, кайра Лейлекке. Окуп иштемиш болуп, анан Лейлекке барып, Лейлекте жүрүп, башка жумуштарды кылып жүрүп, анан кийин 93-жылы анан мана ошо Дүйшөнбек ажы менен эми ошо жакта жүрүп, Ошто жүрүп тааныш болуп калганмын да. Звонить этип калды: таксыр, бир келбейсизби Бишкекке, эмне кылып атасыз, деди. Эми жүрө ойлоп жүрөм да, дедим. Анан келсем, кышта келип калдым, бир келиң, орозо жакын болуп калды деди. Ошондо сиздер экинчи поток болуп келгенсиздер, а? 90-жылдары Молло Сабыр дамыла, Күйүнсөнбай ажы Алар келген. 90 молдон алып келген. 90 молдон. Лейлек, Баткенден 90 молдон алып келип туруп, ошол Чүйгө, Таласка бүт түндүккө таркаткан да. Таркаткан. Анан мен өзүм келдим, кышта келип, анан Кимсанбай дамыланыкыда жаттым. Жатсам, ал киши айтты: ушу бир жерге молдо жетпей атат, деди. А демек, баягы муктаждык болгондон экинчи потокто сиздерди чакырган. Чакырды. Орозо келип калды, ошол жерде тарабынып, бир ай эле ошо орозону өткөрүп келсеңиз болот, сизден сураныч, деди. Каерге барам десем, Ат Башы деген жерге барасыз, деди. Ат Башы. Мен айттым: бу каякта экен десем, өзү ал киши эми майын жумшак адам эди го, өзү машинасы менен алып келип, автовокзалга автобуска салып жиберди. Кышта караңгы, Талаш барып мечитин таптым. Тапсам, эч ким жок. Анан дарбазаны кактасам, бир жаш бала чыкты. Десем, мен караул, ким бар десем, эч ким жок дейт. Ошол жерде. Ошондо 92би, 93бү? 93-. 93-жылда. Анан кышта да энди, февраль айы дейбиз, орозо экен. Анан ошол жерде күн суук, эки бөлмөсү бар экен, бир ошол бөлмөдө жатты. Эртеси анан аркы бөлмөнү анан кийин неме кылып, ысытып берди. Кимсанбай дамыл айтты да: акимге киресиз, мен аким менен сүйлөшүп койдум, деди да. Анан эртеси акимият жакын акимге кирип, ал киши менен сүйлөшсөк болду, жакшы болот деп, анан айыл өкмөткө тайындап, бу комнатасын жылып бергиле, башка кылып бергиле деп, анан кийин көмүр алып келип, комнатаны неме кылып берди. Орозону ошол жерде чыгардык да. Эч ким жок да, эч ким жок. Мен айттым: намазга келеби десем, эч ким келбейт, жок, келбейт. Айтты бала: жума күнү, деди, бир 10-15те аксакал келет, деди. Жумага чейин күтүп отурдум да. Анан ат эшек менен келет экен чалдар ар бир айылдан. Көрсө, алар ошо Кытайдан келген кыргыздар намаз окуйт экен, местныйлер окубайт экен. Ошондой этип жүрүп, 95-жылга чейин ошол жерде калып кеттим. Анан кийин. Анан эме, Маматкул, сизди мен билем да, ошол жерде сабак бергенде адыма Чубак ажы дайыма мына жыргалкары, жыргалкары деп туруп, ошого дем салдылар, ошо жинди ошол хуйт деп дайыма реклама кылып айтып жүрдү го Раматылык Чубак ажы. Ошо жыргалкарыны, Ассалам фондун башкарып Нур Мухаммад, ошолорду сиздин шакирттериңиз деп укчу элек. Анан чоңдор келбейт да, жаш балдарды окуттум. Анан мугалимдин саны менен анан барып мен айттым: чоң атаңар болсо, намазга алып келгиле, чоң атаңар болсо, алып келгиле деп. Анан ошол жерде Жыргалкары Бирлик деген айылдан ат менен келет. Ошондо сиз кайсы айылда сабак бергенсиз? Мен Ат Башынын өзүндө. Өзүнөн. Ал Бирликтен ат менен келип ат кетет. Менен келет, жума күнү келет. Анан мугалим санынан билгенимди сабак берем да, энди мугалим сан окуп кетет. Мен жаздырсам, менен жакшы жазат да. Ошол убакта ушундай бир чырайлуу кылып жазып келет да. Анан Нурмухаммед Жыргалкары, азыр Ат Башынын имамы Абдулла деген. Тахиров. Уйгур бала да ал. Ол анан эме. Рахатчы, Рахат да сизден окуганбы? Рахат. Анан булардан киши ушу бир кышчыкча окуп, анан кийин бу Нурмухаммедти эмеге, Кара Балтага алып келди. Анан Абдулла, ошол Тахиров Абдулла менен Жыргалды бу жерге, институтка. Ислам институтуна. Исламга алып келип, анан бу жерде окуп жүргөн бир жылдан кийин барды. Анан каникулда барат да, барып, анан мен айттым: «Жыргал, сен бу жерде окуба», — дедим. Карасам, кабилаты күчтүү да. «Бу жерде окуба, сен четке бар», — дедим. Накан Касиев жездеси болот экен. Накан Касиевдин аялы мунун атасынын карындашы болот экен да. Анан айтсаң, дедим, жүгүрөт десем, келип айткан экен бир күнү. Анан кийин кетип калды да, мына уруксат берди деп бата алып жөнөп калды. «Апам болбой атат», — дейт. Көнбөйт. «Көнбөйт», — дейт. Анан кийин мен бардым, экөөбүз чыгып бардык. Жыргалкал экөөңүздөр Жыргалкалдын апасына. Атасы барсак, Ишеналы деп, атасы здоровый, жакшы киши эди. Барсак: «Көкүрөк күчүгү менин, мен эч жака жибербейм. Канча балаң бар?» — десем, 12 баласы бар экен. «Канча коюң?» — мына мынча. «Канча жылкы тобу бар?» Мен айттым: «Ошонун баарын тарасын бир жайга кой, Жыргалды бир жайга басып коет», — дедим. Десем, анан а деп атсам, анан макул болуп, анан ошо эки бетке кетти да Жыргал. Эми биз баштап койдук да аларды кайынды. Ошондо, мисалы, жана саясатка баштаганда, мисалы, бүт Кыргызстандан келип, жанагы 20-й хутордо окуган да. Ким? Кыргыз балдар. Ошолор анан биринчи, экинчи курс болгондо Кимсанбай ажы Раматылык сиздерге кошо практикага ошолор дагы сүйлөшкөн, эсиңиздеби? Практика. Практика, ошол студенттер экинчи курсту бүткөндө сиздер менен кошо. Жок, ондо сүрктөн Аскар. Аскар. Аскар барып бир жаз жүргөн мени менен, практикамын деп. Анан Катыраңдан дагы бир бала бар эди, ошолорду баардыгын жазда практикага жөнөтөт эди да. Ошондо, кыскасы, Раматылык Кимсанбай ажы, Алла ыраазы болсун, ошо Кыргызстанда динин таркалышына Молло Сабыр дамла экөөбүз ушунчалык көп эмгек кылган да. Жүдө эмгеги күч болду, экөөнүн эмгеги күч болду. Ошондой этип, анан андан иштебейин деп кетип калдым. Анан кийин болду, өзүм бой жүрөм. Анан 95-жылы эми дагы келбесеңиз болбойт деген. Анан келдим. Анан Кара Балтага ушу иштегем. Анан кийин Кара Балтага койдум. А сиз өзү негизи ишмердүүлүктү, молдо, имамчылыкты кайсы жылдары баштагансыз? Ошо Ат Башыда баштагам. Ат Башыда. 93-жылы. 90. Анан 95-жылы анан кийин эмеге, Кара Балтага койдулар. Ошол жерде иштеп, анан 96-жылы анан Абсаттар дамла муфтий болуп калды. Ал жерге эме келип калды, Сайпидин дамла. Раматылык өтүп кетти Кара Балтадагы. Ошол иштеп, ошол иштейт эле да. Чүйдүн казысы. Ал эмеге окууга кеткен Египетке, ошонун ордуга анан барыптырмын мен көрсөк. Анан ал келип калды. Ал келгенден кийин эми кетем десем, «Жок, кетпейсиз», — деди. Чалдыбарда мына азыр муфтунун атасы Назарбек имам эди Панфилов. Азыркы Абдылазиз кары экен. Абдылазиз карынын атасы ошол жерде имам эди. Чалдыбарда. Чалдыбарда. Анан ал киши ооруп, эме болгондон кийин болуп калды, иштей албай калыптыр, жүрөгү ооруйт эди да. Анан. Мени 96-жылы Ошойтко алып барып койду, ушинтип иштеп туруң деп. Ошону менен ушу бир 25 жыл ошол жакта жүрдүк. Чалдыбарда. Чалдыбарда кызмат кылып жүрдүк. Кызмат кылып жүрүп, анан бутум сынып калды, пенсияга чыгып калдым. Чыккандан кийин бир күнү анан Руслан казы чакырып калды: «Келиң». «Жок, мен келбейм». «Буяка кел», — деди. Анан бир күн айтты, 2 күн айтты, анан кемпир эми чакыргандан кийин «Бар да», — деди. Анан келсем: «Эми дем алып бүткөндүрсүң, — деди. — Мынабу, — деди, — Чүй областынын борбордук мечитинде, — деди, — имам токтобой атат, — деди, — жаштар иштей албай атат, — деди, — келип ушул жерге баш көз болгун», — деди. 19-жылы 11-ми, 12-мартта ушул жерге келип, ошондон бери ушу. Азыр машина базарда. Машина базар. Военный Антоновка. Азыр Кожомкул болуп калдыбы? Кожомкулда Военный Антоновка дейт, азыр Кожомкул болуп калды. Ошол жерде, Чүй областынын борбордук мечитте, ошол жерде кызмат кылып жүрөм. Азыр да ошол жерде имам. Анан бизде молдолор көбүнчө жана пайгамбарыбыздын хадисине амал кылганга аракет кылабыз да колдон келишинче. Аркасынан бир салых бир перзент таштап кете турган болсо, ошонун дубасы жетип турат деп. Балдарыңыздан дагы молдолор чыктыбы? Кудайга шүгүр, үч кыз, эки балам бар, баардыгы жогору билимдүү. Экинчи кызым анда Түркияда окуп келип, азыр Кызыл Тууда кыздар медресесинде сабак берет. Машалла. Ошол жерде. Чоң уулум Ильяс деп, бул Арашанда карылыкты Карылыкты. бүтүп, анан кийин Россияга иштейм деп кетип барып, анан Алланын буйругу менен ошол жакта анан кийин жагып калып, Сургутта, өзүңүз көргөнсүз, Няганда, ошол жакта 17 жыл имам болуп келди. Ал жерде, ошол Няганга мени чакырган, барып ошол жерде кыргыздарга бүт мен барып саак өтүп келген, барып кичине лекция окуп орозодо. Анан мен айттым: «Энди кел, балам, буяка, мен карып калдым, оякта болбойт», — деп. Анан кийин 20-жылы анан кийин чакырып алып келдим да. Келгенден кийин пандемия болуп калды, ошо менен ушул жакта калып кетти да. Анан ушул жакта өзү кызматын кылып жүрөт. Алхамдулилля, Алла ыраазы болсун. Кичүү балам дагы, ал да беш бара Куран жаттаган, Анас деп, бир 2 жыл Египетте окуп келип, азыр өзү башка кызматтарда жүрөт. Жакшы, алхамдулилля. «Сен молдо болсоң, сиздер болдуңуздар, энди мен молдо болбой эле иштеп жүрөйүн», — дейт да. Алхамдулилля. Себеби бизде мына өзүңүз азыр айтып бердиңиз баягы кыйынчылыктар менен окуганыңыздарды. Канчалаган ошо аталарыбыз: «Кана, ушул бир Куранды кенен окуй турган убакыт келеби экен, менин балдарым да бир Куран окуганды үйрөнөбү экен, менин аркамдан бир дуба кыла турган болсо экен», — деп ыйлап сыздап жүрүп өтүп кетти да. Ошондой болуп. Кудайга шүгүр, азыр эми бизде шарттар бар, ошондой мүмкүнчүлүктөр бар, өзүбүз окутабыз, өзүбүз окутпасак, окута турган жерлер бар, алхамдулилля. Эң негизгиси, сиздер баягы алгачкы Кыргызстандагы пайгамбардын сахабаларындай ролду ойногонсуздар да ошол убакта. Эми азыр окуйм деген адам керек, китеп болсо, даяр болсо, башка болсо. Мен айтам го, ошол Молдошады дамылада бир Кураны бар экен, ону бербейт. Эмне кылыш керек? Атам анан, билбейм, Тажикстандан, каяктан Афтияк дегенди таап келди. Кичине эле. Хафтияк деген бул, хафтияк деген бизде аптек деп коет, туугандар. Бул тажикче хафта деген, хаф деген жети, як деген бир, хафтаяк деп коет. Курандын жетинен бири, Ясын сүрөсүнөн ылдый жагы, ошо бир китеп болуп чыгарылган. Жетинен бири. Ошону окудук да, Куран таппайбыз да, көрдүңүзбү? Бар болсо дагы Куран бербейт да адамдар, коркот. Ошондой этип, Алла рахмат эткен болсо, ошо дамылалардан түндөрдө барып сабак окуп жүрдүк да. Ошо мен дагы ошо Куранды окуп баштаганда 92-жылдары атам өтүп кеткен, раматылык энем ошо пенсиясыга бир Куран алып берген да. Анан ошол аптейикти дагы, аптейик деп, ошону дагы алып берген. Сырты бир башкача, бир ушунчалык бир сүйкүмдүү, сулуу көрүнөт эле да. Ошону кызык окуп, ошондо Курандарды жаттаганбыз. Ошондой кылганбыз да. Ошол, Маматкул, Алла ыраазы болсун. Кана, эми сиз мындай элге мына өзүңүздүн ошол. Туугандарыңыз болобу, үкөлөрүңүз болобу, ошо элдерге бир өзүңүздүн бир насааттарыңыз болсо, бир айтып коюңуз, мүмкүнчүлүктөн пайдаланып. Энди мен неме деймин? Энди мына азыркы жакшы заманда баардыгыңыздар балдарды окутуш керек. Жок дегенде намаз окуй турган болуп калат да. Молдо болбосо дагы, иманга келип калат. Жаштыгыдан, албетте, мечитке, медреселерге берсе, балдардын тарбиясы башка болуп калат, албетте. Анан биз ошондой жүрүп, Абдысамид дамылланын дубасын алдык. Ал кишинин окумуш болуп кылып көп жүрдүк да. Алла ыраазы болсун, ал көп жакшы адам. Кыргызстан, Лейлек, Баткендин молдолору көп себепкер болду, ошол киши болду. Тажикстанда устаз, баарыңыздардын устазыңыздар да. Устазыбыз. Биздин устаздын устазы, демек, биздин дагы устазыбыз. Устаз да, албетте. Ал киши жанагы 85-жылы Андроповдун убакта Молдо Сабырды камап койдук го. Бул киши качып Кыргызстанга чыгып кетти да. Кыргызстанга чыгып, Молдо Казбектин үйүндө жашайт эдилер ошентип. Ошондо баягы КГБлар кууганда качып, Лейлекте жашаган. Лейлекте жашады. Вот жерде бир фазендасы бар эди Молдо Казбектин, ошол жерге барат эди. Молдо Казбек бул эмедеби, Таиланддагы? Таиланддагы Молдо Казбек, ошо ошонукунда жашайт эди. Бул Таиланддагы Молдо Казбек башка, Молдо Жунайдиланын баласы Казбек башка. Башка бул. Бизде эки Маматкул, эки Казбек бар экен да Лейлекте, экөө дагы молдо. Ошол жерге барат эди. Кечеси ушу бүт Лейлек молдолор ошол жерде мукалма кылышат эди. О ээн жерде эди да, ошол жерде мукалма кылышат эдик да баары болуп. Энди ал киши бир олуялык даражага жеткен киши эди. Энди ошол кишинин бир олуялыгын айтып койсок, бир күн менин «Москвичим» бар, айтты эле, кабар бериптир: «Эртең менен чыгып келсин», — деп. Телефон жок ал убакта. Кабар берген. Анан эртең менен чыгып келдим да, намаз окуп келсем, чай ичип отурган экендер. Чайды ичип айтты: «Таксыр, — деди, — келинден уруксат алдыңызбы?» — деди. «Алдым», — десем дагы, «Келинден уруксат албасаңыз, үйгө кире алмай калмайсызбы?» Тамашалап. Тамаша, кызык сүйлөйт эдилер да. Анан отуруп чай, чонтогуна кыдырып, анан акча койду да. Канча акча. Казбек абага айтты: «Казбек аба, — деди, — мен янагы жылга келемин, — деди, — ушуга эките кой баласын алып коюң», — деди. Козу. «Алып койсоңуз, келип союп жейбиз», — деди. Анан бата дуба кылып, ал кишини анан мен Бегебатка алып барып, автобуска салып жибердим. Айттым: «Мен бир айланып келейин», — деп. Ошо кетти. Каяка кеттилер, өздөрү билет. Энди Тажикстанга бул киши кире албай калган экен да. Билсем кийин, аны биз билбейбиз, аны кийин угуп атам да. Ал салып жибердим дагы, анан бир жылдан кийин күн ыстык эди. Келсем, кемпирим айтты: «Дамла келген, үйдө уктап атат», — деди. «А, болупту», — дедим. Кирип, мен үйгө кирейин десем, киши чыгып келатат. «Ассалам алейкум», көрүшүп. «Э, дамла, эс алсаңыз болбойбу?» — десем, «Э, сиз келсеңиз турмаган адам акмак да», — дейт деп анан. Эми баягы устаздар менен ата баладай эле болгонсуздар да. Азилкаш болуп, бири бирибизди неме кыла берет эди да. Ол киши эми ушу азилдашып, тамаша кылып айтты. «Анау пешинде окуп алайык», — деди. Пешинде окуп, «Калды алайык, козулар семирип калган болсо, жеп келебиз», — деди. Молдо Кудай кылды, кал дейт эди да. Анан ошону барып алып алдык. Алып чыгып барып, чай пай ичип отуруп, анан Казбек айтты: «Дамла, — деди, — сиздин, — деди, — берген акчаңызга эките кой баласын алып койдум», — деди. «Бир 15 кой бар экен, азыр койлор келсе, көрөсүз», — деди. Анан чай пай отуруп, анан дамла: «Мен тааратка чыгайын». Тааратка артынан чыксак, койлор эшигинин алдыга келип калган экен да. Аралап, эки койду башындайсың. «Ой, жаныбар, биздин койлор семирип калыптыр да», — деди да. «Э, тоба кылдым, тоба кылдым, каяктан көрдүңүз?» — деди десе, ал киши айтып атат: «Э, базарда ал yapканыңызда биз алдыңызда турат элек», — дейттир. Көрдүңүзбү? Болбосо пулду эле берген. Пулду берген. Казбек дамла алган. Алган. Кийин койлордун арасынан таанып атат. Таанып атат ушуну. Семирип калыптыр деп. Семирип калып. Субханалла. Көрдүңүзбү? Оолуя заттар да. Оолуя заттар да. Алла рахмат эткен болсун. Ошо оолуялардын дубасын алып, кызматын кылып, мына ушундай этип ушу жүрөбүз да, болбосо бизде эчтеке эле жок. Анан, Маматкул ага, мисалы, мына бизде лейлек сүлүктү да билесиз. Мисалы, мен угуп эле жүргөнбүз. Баягы бизде гаштек деп коет. Адам, мисалы, чайканага аш жеп атат го. Ошондой аш жеген да. Мисалы, молдолор дагы союздун убагында дагы жеген. Мисалы, союз таркагандан кийин, мен билем, айга бир жолу жыйналып молдолор бирөөсү коноктоп, ошону эме кылган да. Мукалама кылып, сабак окуган. Союз убагында да бар беле? Союздун убагында мен жаш бала эдим. Ушу окуйт эдим да мектепте. Ошондо молдолор гаштак жейт эди. Ошондо мен жаш, молдо Зулкайнар, молдо Кудайкул, молдо Буркан, молдо Жунайдулла, мына ушу кишилер да энди. Баары бир 10-15тасы бир айда бир жолу, эки жолу ар бир үйдө бир гаштек деп. Отуруш, мындайча айтканда. Отуруш. Таң аткыча өтө мукалма болот. Бирөөдү карабыл кылып эшикке коюп коет. Эми шылтак, булар отуруш кылып атат. Отуруш кылып атат. Максат сабак окуш. Сабак окуш. Таң аткыча ошол жерде отурулат. Бир күн айтта, бир күн бул жерде, ошо ар бир молдолордун үйүндө же болбосо ошо молдонун көңүлү сыйган бирөөдүн үйүндө которулуп турат да десе, гаштек жеп атабыз деп. Анан ошол жерде эшикте бирөө карабыл болуп турат. Бирөөлөр келсе, дароо аха күлкү, аха күлкү менен отуруп кетет. Ошондой убактарда бир бирөө келатат дегенден кийин молдо Зулкайдар ортого туруп алып ырдайт эди да, ойнойт эди. Ошо менин устазым молдо Зулкайнар. Устазыңыз. Демек, баягы жерде эл билбеш керек. Келсе, демек, булар отуруш экен деп. Отуруш керек, ойноп атат экен дейт. Менин устазым туруп ортодо ырдайт, бийлеп берет. Бийлеп берет. Көрдүңүзбү, ушундай замандарда өткөрдүк да биз. Анча мынча менин устазым куудулдук кылып, ырдагын төгүп калчу экен. Ырдайт эдим, ырдыям төгөт эди ар кандай ырларды. Эми ырлары эсибизден калбай калдыбы, Алла рахмат эткен болсун. Алла ыраазы болсун. Дамла, ушинтип келип бир маек берип, бул эми биз максатыбыз баягы лейлек сүлүк десе, бул бөлүнүш эмес. Максат бөлүнүш эмес. Лейлек сүлүктүнөн чыккан, ошо Кыргызстанга бир аз болсо дагы ошо салымын кошкон молдолорду ошо элге тааныштырып, анан архив кылып киргизип коюш биздин негизги максатыбыз да. Албетте, аябай жакшы тарых болуп калат да. Себеби, мисалы, молдо Зулкайнарды тарткан жокпуз. Мисалы, Мухтар Дамылла ак өргөдө азыр колондолук, ону тартканга үлгүрбөй калдык. Молдо эми Чубак ажы раматылык, Алла ыраазы болсун, молдо Зулкайнарды, молдо Кудайкул дамыларды тарткан экен. Эми ал архивде калды. Кудайым буюрса, аны дагы тарых болуп калды да ошол эми. Аны дагы немеден, Улан мырзадан сурап, Кудай кааласа, ошо лейлек сүлүктүн группасына киргизгенге аракет кылабыз. Аракет кылың. Ол молдо Бахапты тартты, а кулун. Молдо Бахап. Ошолорду жакшы болду. Ошол кишилер, молдо Зиядов, ошол киши хам калбайт эди, Кудай рахмат. Молдо Бахаптар, баардыгы булар барат эди ошондо, гаштекке барат эди. Ошондой жүрүп, бир аз илим алып, энди колдон келишинче ошо кызматты кылып жүрөбүз да энди. Алла ыраазы болсун, Аллах илимиңиздерди Каерге барсак, энди биз али молдо болуп калганбыз да. Молдо болуп калып, ушу маалим сандан өтө албайбыз. Барган жерде ушу балдарды маалим сан окутабыз. Алхамдулилла. Эң негизги, сиздер баягы алгачкы бир арыкты казып бердиңиздер да. Азыр хам Кудайга шүгүр, ушу Хатича мечитибизде бир 70-80 кыз келин окуйт. Устазабыз бар. Бир 30-40 балдар карылык окуп атат. Машалла. Ушуларга баш көз болуп жүрөбүз да энди. Алхамдулилла. Алла ыраазы болсун, Кудай Таалам өмүрүңүзгө береке берсин. Ошо ниет тилектериңизди Кудай Таалам кабыл кылсын. Буюрса, келечекте сиздин урпактарыңыздан да ошо аалымдар чыккан болсун. Анан, туугандар, Кудайым буюрса, мына ар бир сабактын акырында мен бир хикая айтайын деп ушундай бир ниет кылдым эле. Анда бир хикаяны айтып берели. Бир аял базарда башына ошол жанакы карападан бир идишке, кумурабы, ошого май сатып жүрөт экен. Май сатып жүрсө, бирөөсү: «Кана, мен көрөйүнчү, бир көрсөтчү, сенин майың оригиналбы, аралашмасы жокпу?» — деп калыптыр. Ошондо «Макул» деп көрсөтөйүн деп эле мындай эметкенде, жанакы кишинин үстүнө май төгүлүп кетти дейт да. «Мына менин кийимим төгүлүп кетти, мына булгап койдуң, акчасын төлө», — дейт экен. «Канча турат?» — десе, ошо 1000 динар дейт экен. «Кымбат, менде анча акчам жок да менде, мен кантип төлөйм аны?» — деп ушунчалык кыжалат болду дейт. «Жок, төлөйсүң, сен булгап койдуң», — дептир. Ошондо «Эмне болду?» — дептир. Бир дагы өтүп бараткан бир бай жигит экен, ошол көрүп калыптыр. «Эмне болду?» — десе, «Мунун кийимин мен булгап койдум. Төлөп бер деп атат десе, макул, анда мен төлөп берейин деп. Канча десе, 1000 деген экен, 1000ди бериптир. 1000ди алып алып туруп кетип баратса, эй, каяка баратасың? Кийимдин акчасын бердим, бердим, кийимди таштап кет дептир. Мен жылаңач кетемин десе, ал сен өзүңдүн эркиң ал. Жылаңач кетесиң, эмне кетесиң? Мен кийимди сатып алдым уже, бер, кийим таштап кет десе. Жок, мен уят да бул, кантип мен таштап кетем? Онда акчасын кайра берейин десе, жок, эми акчасын кийимди мен сатып алдым. Эгер кайра сен сатып ала турган болсоң, ана кийимди 2000ге сатам дептир баягы жерде. Кандай бул эми, бул зулум го десе, сен эмне, бул аялга зулум кылган жоксуңбу? Кара, эч канча айланбай өзүң кайра зулумдук жөнүндө мага эскертип атасың. Сен өзүң зулум кылдың го деп туруп бересиң деп, жанакы 2000 эмени дирхамды алды дагы дейт, жанакы муктаж май саткан аялга берип Берип койду дейт. Мына, туугандар, ошондуктан азыркы заманда ушундай жалган сүйлөп, бирөөгө зулум кылгандар көбөйүп кетти, туугандар. Зулумдан сактаналы, ошонун ордуна өзүбүз келип калышыбыз мүмкүн. Кудай Таалам өзү сактасын. Баарыңыздардан Алла ыраазы болсун. Ошол Маматкул дамыланын дагы Аллах Таала ниетин, тилегин кабыл кылсын. Кудай Таалам өмүрүңүзгө береке берсин. Анда бир батаңызды бериңиз. Бисмиллахи рахмани. Алхамдулилля, вассалату вассаламу ала расулуллах. Алла табарака тынчтыкты, амандыкты, береке. Алла ишиңиздерге, өмүрүңүздөргө береке берген болсун. Амин. Аллахым ислам диниге күчү кубат берген болсун. Амин. Кыяматка чейин ислам дини ушу өнүп өсүп, иманга келбегендер баары иманга келип, Амин. сиздерден келип мына ушу сабак алып, сиздерден окуткан балдарыңыз аалым, каарылардан чыккан болсун. Раббана атина фид дунья хасаната ва фил хасаната ва кина азабан нар би рахматика. Алла ыраазы болсун. Алла ыраазы болсун. Иштериңиздерге береке болсун. Баракалла.